Дональд Трамп президенттик мөөнөтүнүн алгачкы 100 күнүндө жогорку сотко бир нече дайындоо жасады. Консерватор судья Нил Горсач өткөн жылы каза болгон судьянын ордуна ант кармады. Президенттин командасында Трамптын эки жакын тууганы иштейт. Мурда кыймылсыз мүлк тармагында алектенген президенттин күйөө баласы Джаред Кушнер кеңешчи катары дайындалса, кызы Иванка президенттин жардамчысы болуп тандалган. Жаңы президент 3 аскерди кийлигишүүгө буйрук берип, жаңылык жаратты. Биринчиси АКШнын атайын күчтөрү Йеменде операция жүргүздү. Андан соң Сириянын өкмөт көзөмөлдөгөн базасы абадан буттага алынды. Жана Афганстанда өздөрүн ислам мамлекети деп аттаган топтун турумдарына өзөктүк эмес эң чоң бомба ыргытылды. 100 күн ичинде Трамп администрациясынын 4 жогорку даражадагы кызматкери башка ишке жылып же кызматтан кетти. Алардын арасында улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Майк Флинн Россия менен байланышы тууралуу маалыматты жашырганы үчүн кызматтан кетти. Ал эми Трамптын кеңешчиси Стив Беннон Ак Үйдүн улуттук коопсуздук боюнча кеңешинен алынды. 100 күн ичинде президент Трамп дүйнөдөгү 10 башка лидер менен жолукту. Ал бир өлкө башчысынан башка лидерлер менен кол алышты. Президент катары ант кармагандан бери Трамп кеминде 13 раунд гольф ойноду. Буга чейин жетекчи АКШнын мурдагы президенти Обаманы убактысынын баарын гольф ойноп өткөрөт деп сындаган. Обама Кейрдин ордуна сунушталган республикачылардын саламаттыкты сактоо долбоорун АКШдагы шайлоочулардын 17 гана пайызы колдоду. Трамп Обаманын долбоорун кескин сындаганы менен командасы шайлоочулар колдогон жаңы план иштеп чыга элек. 100 күндө Трамп 26 жарлыкка кол койду. Алардын айрымдары мурдагы президент Обаманын негизги долбоорлорун жокко чыгаруу болуп саналат. Андан тышкары эки жарлыгы мусулман өлкөлөрүнөн келген мигранттарга АКШга кирүүгө тыюу салган чечим. Апрель айында президент Трамптын рейтинги 40% түскөн. Бул көрсөткүч мурдагы 3 президенттин рейтингинен төмөн. Президент Трамптын 900 жакын Твиттерге жазган пикири жаңылыктардын баш сабына чыгып талкууга алынган. Андан сырткары президент жергиликтүү калк менен адаттан тыш байланыш ыкмасын тапкандай.